Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Туугандар, Volkswagen Vento келди биздин Нурс автосалонуна. Мындай технический состояние полный жакшы экен. Артына аморттон эле вложение бар, а так башка вложение жок. 90 93 18 моно, туугандар. Мындай необычный цветке перекрашенный экен. Мотор на холодный бир аз түтөйт, туугандар. Сыртынан моундай покрашенный болгону менен ичи сой баягы Бордовый, да? Заводской бордовый цветте да, короче, мына айтканчачы, туугандар. Ичи салон мындай более-менее нормальный, приятный эле экен. Эшиктердин обшивкалары перешитый. Могуларды кез туруп эле коюп коюш керек экен, ане көтөрмөй. А так полный машина жакшы экен. Полный кантка диска, летний дөңгөлөктөр экен. Евополик салынган, чехолдор салынган. Короче, мындай на ход ноги тиги аябай. Эмне, бул көчү көтөрүлүп калган, ылдый жагы түшүп турат, көчү көтөрүлүп турат. Буну атайын ошондой кылган да, чтобы арык марыктардан өтөм деп. Туугандар, ошо вложениядан бир эле аморт эле алмаштырыш керек экен, а так калганы полный зыңк, полный на ходу. Баасы да реальный чыкты, туугандар, 130 000 сом болуп атат бунун баасы. Дагы бир жолу айтып коеюн, 93 18 моно, 130 000 сом, туугандар. Машина Нурс автосалонунда. Кимге кызык болсо, биздин номерге чала бересиңер, 0556 23 20 70 номердебиз. Ассаламу алейкум.